Саламатсыздар, урматтуу мекендештер, 11 февралга алынган өлкөбүздөгү акыркы сааттагы жаңылыктар менен сиздерди тааныштырабыз. Кыргыз куткаруучулары Туркияда 16 жаштагы өспүрүмдү аман алып чыкканы маалым болду. Буга чейин өзгөчө кырдаал министрлиги маалымат таратып, кыргыз куткаруучулары Туркияда 6 күн урандын алдында жаткан адамды аман алып чыгышканын билдиришкен. Аман эсен куткарылган жарандын 16 жаштагы өспүрүм экени аныкталды. Кахранмараш шаарында кыргызстандык куткаруучуларга бөлүнгөн тилкеден 16 жаштагы түрк жараны аман эсен куткарылды. Жер титирөөдөн кийинки 6 суткада биздин куткаруучулар туркиялыктар менен биргеликте издөө куткаруу иштеринин учурунда уранды астынан аман калган адамды чыгарышкан. Куткарылган адам ошол кыйраган имараттын 5-кабатында жашаган 16 жаштагы Туркия жараны экени аныкталды деп айтылат маалыматта. Kırgız ekipler. Kırgız mı onlar? Kırgız ekibi. Ama dün burada enkazın öbür tarafında Japon ekibiyle buradaki diğer bir STK beraber çalışmışlar. Ama burada şu anda yanımızda beraber çalıştığımız Kırgız ekibi var. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Bekliyorsunuz, siz de hazırsınız. Uluslararası dayanışma ya. Yani Muhteşem bir şey Kamil'i yani. çıkarana kadar, onu sağ salim bir hastaneye sevk edene kadar hiçbir yere ayrılmayacağız. Şu öndekiler Kırgızlar galiba, doğru mu? Evet. Arkadaşlar Kırgız ekip değil mi şunun arkadakiler? Evet. Kırgızlar burada. AFAD ve Kırgız... Эртең Туркияга дагы 100 куткаруучу 6 дарыгер жөнөтүлөт. Президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен эртең 12 февралда дагы 100 куткаруучу 6 дарыгер Туркияга жардам берүү үчүн жөнөтүлөт. Кабарды президенттин администрациясынын маалыматтык саясат бөлүмүнүн жетекчиси Дайырбек Орунбеков Facebook баракчасына жазды. Куткаруучулар жана дарыгерлер өздөрү менен кошо 120 боз үй, 20 чукул аскер чатыры, Тала госпиталына ылайык 1 аскер чатырын жана башка гуманитардык жардамдарды ала кетишет. Айта кетсек, 6 февралда курамында психолог, фельдшер дарыгерлери, кинологтору бар 67 куткаруучу Туркиядагы зылзаладан жабыркаган аймактарга жөнөтүлгөн. 10 күндүн ичинде 600 000 сом табасың. Ошто спортчулардан турган кылмыштуу топ аныкталды. Опузалап акча талап кылуу фактысы боюнча кылмыштуу топ кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. УКМК тарабынан Ош шаарында 6 000 сом акча талап кылуу фактысы боюнча аралаш мушташ боюнча спортчулардан турган кылмыштуу топ кармалды. 4 февралда Ош шаарынын аймагында алар жергиликтүү тургунду жолугушууга чакырып, ал жерден физикалык күч колдонуп, тамагына бычак такап, башына баштык кийгизип, белгисиз тарапка алып кеткен. Андан кийин темир балка менен сабап, белгисиз маркадагы тапанчаны башына такап, физикалык күч колдонуу жана ар кандай коркутуулар аркылуу акча талап кыла башташкан жана 10 күндүн ичинде 600 000 сом табуу шартын коюшкан. Учурда кылмыш жаза процессуалдык кодексинин 96-беренесине ылайык кармалгандар УКМКнын Ош шаары жана Ош облусу боюнча тергөө абагынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Тергөө иштери уланууда деп айтылат маалыматта. Кыргызстан Туркияга дарыгерлерди жөнөтөт. Зилзаладан жабыркагандарга жардам көрсөтүү үчүн нейрохирург, травматолог, реаниматолог, анестезиолог, кан тамыр боюнча хирург жана жалпы профиль боюнча хирург барат. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Дарыгерлер Кыргызстандын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин мобилдик госпиталында медициналык жардам көрсөтүшөрү айтылды. Туркия биз жардамга муктаж болгондо ар дайым колун сунуп келет. Биз дагы боордошторубуз үчүн ушундай оор мезгилде аларды колдоого милдеттүүбүз. Андыктан дарыгерлер тобу Туркиянын жабыр тарткан аймактарына барып, жабыркагандарга медициналык жардам көрсөтөт, деди Саламаттыкты сактоо министри Гүлнара Батырова. Ошондой эле дары-дармек жана медициналык каражаттар түрүндөгү гуманитардык жүк жөнөтүлөт. Мындан тышкары медициналык кызматкерлер Туркиядагы жер титирөөдөн жабыркагандарга 1 күндүк эмгек акысын котороору айтылды. Мен ошол интернеттен, Фейсбуктан, Инстаграмдан окуп алып, ушундай алыш керек экен деп анан ушундай кабыл калып окудум да, просто окуп калган ошолордон. Барып калдым анан ушундай оформление жасадык. 6 ай күттүм, мына 6 ай уже бүгүнкү күнгө папа келип калды. Ошо менен буйруса алып атабыз. Келиңиздер, алыңыздар, ишенип, жакшы. Рахмат сизге.
көчмөндөрдүн мурасы холдинги жоюлат. Улуттук көчмөндөр мурасы улуттук холдинг компаниясы жоюлат. Тиешелүү чечим министрлер кабинетинин жыйынында кабыл алынганын өкмөттөн маалымдашты. Билдирмеге ылайык кабыл алынган чечимдин алкагында Финансы министрлигине холдингди жоюу жана бул боюнча комиссия түзүү тапшырылган. Комиссия тиешелүү иштерди 2 ай аралыгында карап чыгууга тийиш. Маалыматта министрлер кабинетинин өткөн жылдын август айындагы тескемеси менен Kumtor Gold Company JAX-на киргизилген убактылуу тышкы башкаруу токтотулганы кошумчаланган. Туркия зилзаладан улам тереңдиги 30 метрлик жарака пайда болду. Туркия провинциясында зилзала тереңдиги 30 метр болгон жараканы пайда кылды. Бул тууралуу Ихлас Хабер Айжанси жазды. Бул жарака көп аймакка созулуп жаткан зайтун бактары тигилген талааны 200 метрдей аралыкка экиге бөлүп салган. Соңку маалыматтарга караганда Туркиядагы жер силкинүүдөн улам көз жумгандардын саны 20.665 кишиге жеткени кабарланды. Жогорку Кеңештин депутаты Акылбек Түмөнбаев Айыл чарба министрлигине ачууланды. Номер 35 Ак Суу бир мандаттуу шайлоо округунан шайланган. Элдик топтун лидери Акылбек Түмөнбаев Элдик топ фракциясынын жыйынында Айыл чарба министрлигинин ишмердүүлүгүнө ачууланды. Эл өкүлүнүн айтымында Айыл чарба министрлиги өзүнүн ишмердүүлүгүндө каталарын моюндабай, жоопкерчиликтен качууда деген пикирин айтты. Мурат Саденович, баягы өкмөт мүчөлөрү отурат, депутаттар отурат. Министрлер эмнеге эле бул эмеден качып, баягы жоопкерчилик алгысы келбейт? Ушундай өзүнүн алдында иштеген кызматкерлер баягы иштеген ишине жооп бере албай, кандай эмне болгонун эч мындай так жооп бергиси келбейт да. Анткени кайдыгер карап, ошон үчүн биздин мамлекетине 32 жылга кетти. Бир өнүгүп, ошол дыйкан чарбасы, же бөлөк завод, фабрика, же бир ишканалар курулган жок да. Мурат Саденович, сиз эмне мындай өзүңүздүн ошол министрликте билем 11 000 киши иштейт да, Министерство сельского хозяйствода. Ошол министрликте иштегендин баары мындай жоопкерчиликти албаса мойнуна, жооп бербесе, ошол айыл чарба боюнча өнүктүрүп кетебиз деп ойлойсузбу сиз өзүңүз? Ошого жооп бериңизчи. Акылбек Дозович, негизи кадр маселеси боюнча дагы мага чейин дагы көп жаңылануулар болуп тур. Көп жаңы кызматкерлер келип атат. Анын ичинде мен дагы дайындалганыма 1,5 ай болду. Бирок ошого карабастан бул жерден так жооп бергенге баарыбыз аракетти көрдүк. Анан кээ бир маселе боюнча азыркы айткандай эле эки фракцияда параллельно болуп жыйын болуп атканына байланыштуу кээ бир маселелер өзүнүн тармагында эмес башка тармагына, бирок ошол эле бир чарбага таандык болгон үчүн ошондо жооп берип атышат да ошол жерде дагы. Эми баягы бул фракциянын жыйынтыгы эртең палатага чыгат да. Эми тиги жанагы селитра боюнча эч ким жоопкерчилик албаса, ошол боюнча чечимге киргизебиз, урматтуу депутаттар. Ошонун жоопкерчилиги каралып, эмне үчүн ошол 85 миллион сом мамлекетке ушерп алып келген киши бүгүнкү күнгө чейин жооп бербей, баягы зам министри болуп отуруп, служебный машинаны минип, мамлекеттин кабинетинде отуруп, баягы өз билгенин кылып жүрөт да. Ошону урматтуу депутаттар, мен дагы сунуш кылам Аманкан Батырбековичтин айткан сөзүн. Ошону чечимге киргизип, прокуратурага, органга бергенге чечим дайындайбыз. Коргоо министрлигинин кызматкерлери Туркияга 1 күндүк маянасын которот. Кыргызстандын Коргоо министрлигинин кызматкерлери Туркиядагы зилзаладан жабыркагандарга 1 күндүк маянасын которот. Бул тууралуу аталган ведомствонун маалымат кызматынан кабарлашты. Андан сырткары гуманитардык жардам катары аскердик 20 чатыр жөнөтүлдү деп айтылды маалыматта. 600 адамга ылайык келген чатырлар Кыргыз Республикасынын Коргоо министрлигинин оорук базасында камдалып даяр турат. Алар 20, 30 жана 40 адамга жылдын 4 мезгилине ылайыкташтырылган. Мындан тышкары министрликтин кызматкерлери 1 күндүк маянасын которушат деп айтылган маалыматта. Бишкекте спорттун 4 түрү боюнча чемпионат өтөт. Кыргыз спортунун тарыхында биринчи жолу Азия Тынч океан түсүрдө угуу мүмкүнчүлүгү чектелген жана жакшы укпагандар арасында чемпионат өтөт.
Бул тууралуу Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги жарыялады. Билдирүүгө ылайык чемпионаттын катышуучулары спорттун 4 түрү боюнча күч сынашат. Алар тайквондо, дзюдо, грек-рим күрөшү, эркин күрөш. Чемпионатка 12 өлкөдөн 300дөн ашык спортчу катышат. Таймаштар Бишкек шаарындагы Каба уулу Кожомкул атындагы спорт сарайында 2 мартта башталып, 11 мартка чейин уланат. Туркияда жер силкинүүдөн көз жумгандардын саны 20.665 жетти. Туркияда жер титирөөдөн каза тапкандардын саны 20.000ден ашты. Бул тууралуу Спутник Туркия өзгөчө кырдаалдар башкармалыгына таянып кабарлады. Соңку маалыматтар боюнча каза тапкандар 20.665 жетип, 8.088 адам куткарылды деп жазды агенттик. Учурда издөө иштери 10 провинцияда жүрүп жатканы кабарланды. Жергиликтүү адистерден сырткары чет мамлекеттерден келген 7.716 куткаруучу адамдардын өмүрүн сактап калууга издөө куткаруу иштерин жасап жатканы айтылды. Талап бирөө Садыр Жапаров Азаттык радиосу медиа корпорациясынын президентин кабыл алды. Садыр Жапаров Эркин Европа Азаттык радиосу медиа корпорациясынын президенти Джейми Флайды кабыл алды. Президенттин администрациясынан билдиришкенде жолугушуу Флайдын өтүнчү менен болду. Мамлекет башчы Кыргызстанда эркин жана демократиялык өлкө катары көз карандысыз маалымат каражаттарынын толук кандуу иштеш үчүн бардык шарттар бар экенин, сөз эркиндиги болсо коомдун турмушунун ажырагыс бөлүгү экенин белгиледи. Президент бардык үчүн бирден бир талап бул улуттук мыйзамдарды сактоо экенин, ага ылайык жалган маалыматтарды таратууга тыюу салынганын баса белгиледи. Өз кезегинде Джейми Флай мамлекет башчысына жолугуш үчүн ыраазычылыгын билдирип, Кыргызстандагы сөз эркиндигинин жогорку деңгээлин ырастады.